Урматтуу көрөрмандар, кадырлуу кыргыз элим, ушул Road FC Championship турниринин жеңил салмактагы абсолюттук чемпиону, кыргыздын эр жигити, баатыры, Алайдын баатыры Азиз Сатыбалдиев. Азиз, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Жеңиш кут болсун биринчиден! Рахмат чоң баарыңыздарга, баарыңыз болсун. Бир өтө чоң, күчтүү жана татыктуу беттеш болду окшойт ушу бүгүнкү бел кургоо болгон. Ооба, аябай эле буга бир аз даярдана албай калдым. Мына соперниктерим аябай көп алмашты, ошого бир аз настрой бузулуп, андай болуп, бир аз неме кыла албай калдым. Бул соперникти дагы молодец, буга дагы рахмат, күчтүү бала экен, опытный, веси чоң болсо дагы уруштум мен буну мененчи. Өзүм вес түшүрүп алгам, кечинде эле буну табышты. Бул согласие берип урушту, аябай эле күчтүү экен, достойный бой көрсөттү, молодец буга. Канчанчы куруң, бел куруң? Бул буюрса үчүнчү бел курум, буюрса дагы бел курларга. Бир жалпы кыргыз элибиздин атадан артык уул болуп, бир бактылуу көз ирмемдерде турсаң керек. Ооба, атам дагы биринчи жолу келди ушул боюма. Өзү Кыргызстанда көп деле урушпай, ушу за граница урушуп атканмын. Буюрса, бул жерде болот деген атайын Алайдан бир туугандарым, атам келди, рахмат ушу атама дагы, мени Ата, өстүрүп мына уулуңуз мынакей атадан артык уул болуп атат, ушинтип кыргыз элинин уулу болуп атат, бир өзүнчө кубаныч болсо керек да. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Ушу уулум Алайда чоңойгон, буюрса, ушу эл алдына, эл менен ушул уулум Алайдын ханы болуп калды. Буюрса, аша кетпесем, ушу буну тарбиялаган өкүл атасы Тынчтыкбек, менин укам, ушуну тарбиялап, жакшы өстүрүп, ушу даражага жеткирип, баарына, ушу бир мага эмес, кыргыз элине ушу балам атагын чыгарып, кыргыздын даңкын чыгарып жүрсүн. Мен айтарым ушул, укам. Абдан кубанычтасыз, туурабы? Кубанычтамын, жетине албай атам. Ооба, чын, кыргыздын азыркы күндүн, замандын баатырын тарбиялаш бул атанын өзүнчө бир милдети, атак даңкы. Анда эмесе, урматтуу, кадырлуу кыргызым, ар дайым кыргыздын учу кур эмес, ушундай баатырларга бай келген кыргыздын баатырлары дагы да дүйнөнүн, океандын аркы бетинде кыргыздын желегин көрсөтөт деген чоң үмүттөбүз. Баарыңыздарга чоң рахмат.